Саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер. Арлупа деген тиркеме менен тааныштырууну баштайбыз. Арлупа бул сабакта керектүү материалдарды 3D форматта көрсөтүп берет. Бул география, биология, химия, астрономия, ошондой эле тарыхка жана башка предметтерге колдонсоңуздар болот. Мисалы үчүн бул жерден биз образование дегенге кирген болсок, биология, анатомияны ачабыз. Бир нече 3D форматтагы маалыматтар жүктөлөт. Мисалы үчүн бул жерде биз баш сөөктүн скелети тандадык. Жүктөгөнгө чейин бир аз күтөбүз, андан кийин телефонду ары бери жылдырганда мондай маалыматтар чыгат. Жада калса бул жерде ошол эле экранды жүрүп аткан экранда болуп аткан процессти видеого тартып алсаңыз дагы болот. Мына бул кишинин баш сөөгү ары бери жылдырып, мынеке көрсөтөбүз. Төмөн жакта турган бул жердеги камера аркылуу ушул экраныңызда жүрүп аткан процессти видеого тартып койсоңуз дагы болот. Андан кийинкисине кеттик, артка кеттик. Бул жерден адамдын сөөктөрү, тиштин түзүлүшү жана башка ушинтип ача бересиздер. Бул анатомия боюнча, астрономия боюнча жүктөсөң маалыматтар жүктөгөндөн кийин мынакей айрымдары үн коштоосу менен сиз ушул жерге бир объектти койсоңуз, ошол объект аркылуу дагы көрсөтүшү мүмкүн. Мынакей ачылды. Мынакей жер планетасынын өз огунда айлануусу. Жер өз огунда айланып атат. Андан ай өз огунда жерди айланып атат. Ошону менен биргеликте эле жер планетасы мына күндү айланып атат. Бир учурда 3 кыймылды жасап аткан учур. Артка кеттик. Мисалы үчүн химия, география жана башка математика, так, бул жерден химия. Бул жерде бир объектти тартсаңыздар, батыраак ачат. Телефондун экранын бирге кыймылдатыш. Molecular orbital theory is a method in chemistry for describing the electronic structure of molecules. It posits that atomic Ошол сыяктуу өзүңүздөрдүн предметиңиздерди тандап, бул жерден кызыктуу сабак өтүп, ошол 3D форматта окуучуларга маалыматтарды жеткирсеңиздер болот. Бул жерде образование, андан сырткары маскаларды, динозаврларды көрсөтсөңүздөр болот. Айрымдар акылуу экен. Акысызын ачып көрөлү. Динозавр скелети айландырып көрсөтсөңүз болот. Ошол эле экрандагы болуп аткан кыймылды видеого тартып алсаңыз дагы боло берет. Видео иретинде дагы көрсөтө бересиздер.